Кулактандыруу, сиздин сыналгыңыз «Эл эмне дейт» тармагына кошулду. Айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда жаңы долбоор «Эл эмне дейт». Менен окуялар, эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман, эл эмне дейт? Сыналгыдан көрөт Кыргызстаным, эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбагын, эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дей, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? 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 Жалал Абадта тагдырына таарынган келиндердин жашыруун чогулуштары болуп турат экен. Кандайсыңар? Жакшы, жакшы. Кайра эле чогулттум силерди армандашканы. В общем, менин кайненемдин сырты жалтырак, ичи калтырак. Коноктор келгенде андан өткөн алтын киши жок. Тим эле элдин баарына мактап, менин келиним мындай, тигиндей. Коноктор кеткенден кийин баары башталат. Мени бүт баарынан жамандайт. Каргап шилеп. Мени болсо таңкы 5:30да ойготот, корону шыпыртат, эки маал үйдү шыпыртат. Ансыз келгенсип, чаң соргуч менен үйдүн баарын сордуртуп чыгат. Ий, байкушум десе. Ай, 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 ай. Ай. Жүгүнбөй деле койсоң болот. Көнүп калыптырмын да. Күнүнө эки жолу жүгүнөм, кошуналарга жүгүнөм, туугандарга жүгүнөм, тааныбагандарга да жүгүнөм. Жата калсам баягыда мышыкка да жүгүндүрдүм. Ай, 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 ай. Мышык деген полноправный член семьи деп коет. Бул байкушту жүгүнтүп кыйнаган турбайбы. Ай. Ай. Ой. Не? Айтпайсыңбы арманыңды? А, менде баары эле жакшы эле. Мен үйдө кичи келинмин да. Анан менин апам өзүнүн кызындай кылып багып алган. Кстати, мам баарын уктуз да, э? Могулар чогулуп дагы эле жамандап атышты. Жана улуу келиңиз болчу. Ай, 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 Короче, апаңызчы. Ий, ай. Ушу келин куруп атат го бизди, ай, кичүү келин. Ай, каяка? Неме, мен сиз чакырбадыңыз беле? Кете берейин. Ий, ай. Эми эмне кылам? Ай, сайракан! Баягы эле мен жаман. Баратам, баратам, баягы эле мен. Бул караколдук Ванчопа 35ке чыкса дагы, районундагы балдарды кайраштырып, мушташтырганын койбоду. Э, болбойсуңарбы? Э, жооп бересиңиз. Э, кандай жооп берем? Айнура менин кызым болот. Эмне кылайын? Эй? Андай эмне кылайын? Эмне кылайын дейт го, чикам, эмне кылайын дейт го? Өпкөңүз го мен. Өпкөңүз улам деп атат го. Менимми? Ооба. Каның ичип улам эми. Каның ичем дейт, эй. Турчумун мен. Турам. Просто мен левшамын. Эмне кылайын? Э, эмне кылсаң ошо кыл. Эки жака бозо кыл. Не жүрсө, эй? Тапчкеңдин такса кирбей уктуңбу? Ушундай дейт го, эй. Башың жулобайын азыр. Эй! Билесизби, жиним кандай? Э, эмне кылайын? Э, түзүп алам сени. Көрсөтпөйсүңөр, жигер, көрсөтпөйсүңөр. Түзүп алам мен. Воу, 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 эй! Чач жутуң. Ким айтты сага сенин кызың менен жүрөт деп мен? Канча брат унат? Айнура менен жүрөт деп мени. Ооба. Анда болгон эмес. Атаң көрбөйсүңбү, болгон эмес да андай. Жабышпай калдыңарбы? Жок, Оттан. Нормально жүрөйүн. Токтоңор. Могу, чикач. Антип току. Аха. Тиги райондо сенин стрелкаңа келип түшкөн. Койчу, братан. Э, току! Бергилчи. Не кандайча бергенчи? Не кандайча бергенчи? Эмне, эмне бересиң? Эл. Жоголгула. Бефрон дайым наристеңиздин саламаттыгынын сакчылыгында. Нобель компаниясынын дарысы. Илгери илгери абышка кемпир жашаптыр. Алардын баласы. Кечке эле ушу сериалын көрө бересиң. Азыр кой турчу. Давай. Башка эле бирдемени коюп койчу. Азыр бүтөм деп атат, кой турчу. Мсти. Никто не любил тебя так, как я. Никто. Мына элдин күйөөлөрү аялдарын кандай сүйөт. Керек болсо, айды дагы, күндү дагы алып берем деп атат. А сен болсо мага бир байпакты алып бергенге жарабайсың. Жан, ушу сериалың менен тажаттың. Башка эле бирдеме көрчү. Аппетитный фаршированный картофель с оригинальной начинкой О, или свежий сырно-чесночный Ушуну көрбөйсүңбү? На программе «Томить» Ар кандай легко түрдүү делать тамактарды жасаганга йогурт и үйрөнөсүң. творог, заварные кремы и Кечке рожки база бербей. Ар кандай тамактарды жасаш үчүн мультиварка алып бериш керек. Алып бербейсиңби анда? Эмнеңди көрүп аттың, сериалыңды көрүп аттың? Бүтүп калыптыр. Продюсеры Луис Аугусту, Клаудио Брага, Марилия Фонсека, Серджио Мадурейра Жан, и Жайме Манжарди. келчи. Болду, алып берем сага, алып берем. Алып бересиңби? Алып берем, алып берем. Мультиварка 3000 сом. Сен жаңы эле байпак деп атпадыңбы? Жок, сен өзүң байпак деп эдиң ба? Эй, балам, эмне отуруп калдың? Ата, мунуну чыгара албай атам. Эх, балам, балам, сендей кезде атаң болсо бир заматта чечип койчу да мындайлардычы. Атаң баласың да, туурабы? Атаң баласыңбы? Атаңды тартып жакшы чыгарышың керек, бүт баарын билишиң керек. Мына муну мындай кылат. Ата, буякта беш да. 36 болот, 36. Эме, атасынын баласы да ошо. Жас, жас, ошондой. Кандай чеки? Ошо эки койду. Эки алдыңбы? Ооба. Апаң тарткансың да. Ай, Шакар, бала карачы, эки алыптыр. Саламатсыздарбы, урматтуу Кең Суу айылынын тургундары жана телекөрүүчүлөр! Бул «Дыйкан шоу» программасы жана «Ким ветеринар болгусу келет?» суроосуна бүгүн жооп табабыз. Малды беш колдой билген, буканы бир айда семирткен, кой десе койбогон, жаныбарды жанындай көргөн Жылкыбай байке. Айылдагылар бул адамды прививкага акча чогулткан адам катары кеңири тааныйт. Ар бир жаныбарды өз тилинде сүйлөйт, кээде мал менен мал болуп кетет. Эң жаш жигит, өзү Европадан билим алып келген. Бул жигитти көргөндө кунаажындар көзүн сүзүп, жибин үзгөнгө аракет кылат. Бирок жакында эле айылда өткөрүлгөн тренингтерге катышып, көп жаңы нерселерди үйрөнүп келиптир. Карыпбай мырзанын уулу Даниэль мырза. Уй өзүн жаман сезип, шилекей агып, туягы кызарып калса, бул кандай оору? Сасыкмы? Чокул. Шарп. Эң туура кол чабуулар. Уй шарп болуп калса, анда эмне кылабыз аны? Сразу эле союп ташташ керек. Анан туугандарга таратыш керек. Баары эле эт жесин. 2 айлык музоого кандай сүт берилет? Кандай, жооп берчи. Жооп берем, жооп бер. Билем. Мен айт. Прошлизованный. Прослезованный. Прослезованный. Мен жооп берем. Көк сүт бериш керек. Эмнеге көк сүт берилет? Жанагы ак сүттү алып, сепаратордон тартканда чыккан майды биз жейбиз, адамдар. Анан жана чыккан көк сүттү 2 айлык музоолорго берсе болот. Азаматсыз! Жылкыбай мырзага туура жооп үчүн кол чабуулар. Идентификация деген эмне? Угуп атабыз, Даниэль. Идентификация бул малдын жылы канчада, өңү кандай, кичи мекени кайсы, кайсы короодо багылат, ушул жана башка маалыматтын баары компьютерге киргизүү. Кол чабуулар Даниэль мырзага. Бул туура жана так жообуңуз үчүн баш байге сизге ыйгарылды. Эшиктин алдындагы байланып турган кунаажын сиздики. Ошондой эле кунаажындын резюмесин ушул жака тактап жазып коесуз жана кулагына болсо бул сырганы илип аласыз. Подкупный? Бири бири менен сөз туттаган болуп калышкан. Оюң шарп болсун. Ооба, баарына таратат. Сообщтай. Кое турчу, кычайсың да сен дагы. Сулейман, султан моего сердца. Апек окуй. Дайыма ушинтип кызыктуу жерине келгенде өчөт да. Эми султан эмне болот? Эмне болмок эле? Эртең эле кайра күйгүзөбүз бул DVD менен дискти. Ушул жерден уланып кетет. Бирок DVD кошуналарыкы да, эртең алып кетет. Эчике. Тирей бар, кошулардын светин карачы. Баарын өчтү же биздики өчтү? Азыр. Эльдарка, телевизор розеткадан сууруп койчу, күйүп кетет. Азыр. Дагы жакшы төшөк салып коюп турмун. Кызым, сен азаматсың да, ушундай алтын кызым бар да. Эмне, жаталы анда? Жаталы эми, жаталы. Кошуналардыкынын баары эле өчүк экен. Ошо, анда жаталы. Жаталы. Жаталы, э? Жаталы. DVD кошуналардыкы да, эртең беребиз да. Анда. Көрөлү. Көрөлү. Көрөбүз. Жакшы жерге келген болчу. Ой, сопа. Э. Бул Кемин. Кеминдин тургундары бири бирине сый урмат менен сыйлык, сыпайы, тынчтыкта жашашат. Бирок жумшак мамиле жашоодон тажагандар дагы бар. А бул болсо Акуновдордун үй бүлөсү. Бул үй бүлөнү кыпкыйын капкайын эне башкарат. Ай, мен келдим. Кандайсыңар? Ай, силерге эмне болду? Эмне болду? Эмне болду? Аялың айтып койчу. Мен аны менен сүйлөшпөймүн. Ай, Айжан, апам сен менен сүйлөшпөйм дейт. Апаңа айтып кой, мен ага таарындым. Апа, келиниңиз сизге таарыныптыр. Таарынат да, таарынат. Уруштум аны өкүртө. Күйөөңүн артынан байпактарды жуубайсызбы, жуубайм дейт. Уруштум аны. Жуубайм, ар бир жерде байпактары тыгылып жатат. Өзү жууп албай, чочкодой болбой. Ошо чочкону сен тададың, ошо чочко менен сен жашап атасың да. Ким тарбиялады ушундай чочкону? Мурун чочко эмес болчу мен тарбиялап атканда, кийин эле чочко болуп баратат сен бара бара. Сен Мен мененби? Сен Мен менен чочко. Чочко эмес болчу. Токтоткула. Чочкоңор жаныңарда отурат го. Байпак элеби? Өзүм эле жууп алам. Чочко дегиле. Апа. Ай, туура, туура. Эркектер байпактарын жок дегенде байпагын өздөрү жуусун. Жуусун өзү Ооба, байпактарын. туура кылдык, туура кылдык. Бирок кайненеңдикин жуушуң керек болот. Жууш керек болчу. Бар, жуу, жуу, жуу бол. Ал баарынан мыкты, аны менен абдан кызыктуу. Мага дайыма жардамга келет. Экөөбүздүн окшош жактарыбыз да көп. Эң башкысы, ал ар дайым мени менен, ар дайым интернет тарифи. Онлайн Дабл. Акырыңбы? Сот кеңешинин иликтөөсүнүн жыйынтыгы боюнча Султан Чыңгызов тогурдаган үчүн дыйкан мыйзамынын 37-беренеси боюнча 2 жылга эркинен ажыратылды. Кандай ушундай болсун? Тогурдаган үчүн 2 жылга кетип аттым. Кандай ушундай болсун? Андан моунда отурусузга. Жердин баарын сатып бүттүң, айыл өкмөтү. Шермат, тур! Ай, Шермат, турчу. Саттың беле жерди? Сен оозуң жаман. Саткам, саткам, жердин баарын саткам, ченебей саткам. Акчаны экөөбүз бөлүшпөдүк белек, ай, прокурор, жолдош прокурор. Түн ичинде менин үйүмө келип, акча баарын алып кетпедим эле жарымын. Айген пакетке салып алып, унутуп калдымбы? Ниети жок. Акча бар. Анда прокурор да камаш керек. Анда сотту да камайлы. Эмне камаш керек мени? Ошол акчадан сот да калган. Сизге да бербедим беле акча? Качан алдым эле? Машина айдап жүрбөйсүң. Бети жок. Бети жок турбайсың. Ай, сотту да отуруш керек, ата аңай. Акыр, акырындай. Атаңасы. Акырынла, акырынла. Жабыркаганчы, турчу. Тур. Тогучуму? Тогу эле, ошол элеби? Мен сага сатып берем ошо тогукту. Кандай тог эле? Голошейка. Бир тогу үчүн кайсы канча элдин баарын биякта козгоп, түрмөгө кетип атат, кесилип кетип атышат. Бир тог үчүн. Мен сага өзүм сатып берем. Голошейка кара тог, э? Болду анда, мен сага сатып берем. Калгандар үйгө кете бергиле, сот бүттү, эч ким күнөөлүү эмес. Эч ким билбейт. Бирок бизде деле лабораторияда иштеген окумуштуулар бар. Бирок алар эмне ойлоп чыгарышат болду экен? Чоңмоз Петрович. Ооба, Иванович. Менден жаңы жыт. Эмне экен? Жаз. Күн ысык. Чымчыктар сайрап атат. Бул жыттын аты Болчу Дабана. Болчу Дабана? А кыргыз жазчы. Иш. 6-күн сайын чыгарып турабыз. Ишембиликтин, субботниктин урматына. Ким субботникке барбай калса, себинип алсын. Иштеди экен ойлоп калышат. Иштесең. Керемет. Керемет, иш, иш. Менде да бар. Кана. Жыттанбай эле го. Масканы чеч. Ой, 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 ой. Ал, карман, карман. Ой, ой, ой. Бул жыт студенттерге арналган. Курсак ачканда себинип алат. Мынтип тип тип этип. Жыттачы. Самса го. Ошо да. Курсак ачканда тип тип эт, себип алат. Анан басып баратса, сен самсы жептириң деп айтат. Жактыбы? Жакты, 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 жакты. Ачка болгондо керек экен. Самсучи. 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 Э? Түбөлүккө самсучи. Охуй. Жакшы экен. Спирит. Ой. Эмне экен? Жайлоо. Койлор. Арасында уйлар. Эш. Айылда жеңгелер уй соғат. Шық, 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 шық. Жакта кичинекей бала, апа, бүттүм десе апасы, кой тур балам, баратам. Биякта иттер. Тоодо карышкада оккан кез экен. Аты эмне? Бул жыттын аты Десте де парламентчи деп Пасекол. Кыргызчасычы? Кык. А, кыкпы? Бул кимдерге? Бул деген чет жерде жүргөн кыргыздарга. Себинип алып өзүнүн айылын эстеп, кайра кайра эстеп, жыргай беришсин. Кык. Жакшы экен, жакшы. Жакшы. Ай, Актан Иванович. Чыңгыз Петрович. Мен ар бир четвергке бир жыт чыгарбайлыбы? Төртүнчү күн сайын боорсок бышырып, жыт чыгарып туралы. Эмнеге боорсок? Жеп турганга, курсак ачканда. Курсак ачкан азаматсың. А бирок мен күнүгө жыт чыгарам. Ай, балам, бир келин балага шыпырсын, сен эмне шыпырып атасың? Апа, тиги эле Айзаданыкы эртең экзамен экен алгебрадан, ошого даярданып атат. Анда башка үйдү комнатаны шыпырчы, бар. Макул, азыр. Ай, балам. О, апа. Муну келин бала кылса болбойбу? Тиги эле Айзада олимпиадага даярданып атат химиядан. Мен сага айтпадым беле, 9-класстагы кызды эмне кыласың деп? Мына азабын өзүң тартып атасың. Атаңды тарткансың да. Мени 9-класста ала качып келип алып, мына. Эмне атаң тарткансың? Эмне? Тийишесиң да. Сүйгөм да ал кезде сени. 9-класста тийишип коет мага. Мени. Ук атаң. Баарын билем интеллектуалдык шоу уланууда. Суроо жооп рубрикасын баштайбыз. Мадагаскардын борбору? Антананариву. Марс планетасынын спутниги? Деймос. Кокон хандыгы кайсы жылы жаралган? 1711. Эти сып, чыргып, баш оору коштогон эң кеңири тараган оору? Бул деген Тайланхот. Сасык тумоону унутканда. Нобель компаниясынын дарысы. Кандай дейсиз? Сасык тумоо. Унутуп калыптырмын. Кыргыздарда ырым жырымдар, макал лакаптар жана накыл сөздөр абдан көп. Бирок ошонун баарын ким жана качан ойлоп чыгарганын эч ким билбейт. Ай, аксакал, баягыда казак бир туугандарга бардым. Алар болсо биздин ырларын которуп алып, биздин ырларыбызды которуп алып, жырга ырдап жүрүшөт тойлорунда. Алар болсо кыргызча ырдап атабыз деп ойлоп атышат. Ассалому алейкум, аксакалдар. Алейкум ассалам. Жакшы. Кирбен келиптир. Биздин улуу жол мененчи. О, соода кылыш керек экен. Соодагерлер. Көп нерсени мындай силерге көрсөтөйүн деп алып келдим. Мисалы, колдун баары капкара көп болуп калат го жанагы майланышып. Ошону жууганга самын деген бар экен. Сабын. Самын алып койбойлубу ошону? Кум менен жөйлө. Ооба, кум менен жейбиз, кереги жок ал. Жакшы. Баш майланышып калат го, баш майланышып баягы кир болупчу. Ошону шампунь деген нерсе менен жуушат экен. Эмне пунь? Шампунь. Айран эле болот. Ооба. Айран эле болот. Айран. Айран өткөн нерсе жок да. Анан тишти жуушат экен, тишти паста деген нерсе менен. Агарып калат экен тиш. Көмүр. Көмүр менен эле. Көмүр менен эле мындай. Ооба, жуучу. Түшүнүктүү. Жанагы балдарга, мендей болгон балдарга чачын тургузуп жылтыратыш үчүн лак деген бар экен, лак сээп койсо жылтырап калат экен. Сууга шекер чылаган эле кылалы, ошо менен алабыз. Ооба. Кереги жок анын. Жакшы. Анда жанагы сонун нерсе көрдүм. Жаман жытты кетиргенге мындай себет экен. Арча. Арча. Жакшы. Тамакты мо менен жешет экен. Бул вилка деп коет экен, ложка деп коет экен. Эмне экен бул? Кантип жейт муну? Ложка. Мына мынтип жейт экен, мына мындайынан, мындайынан. Алар деген неме да, колун жуубайт да, ошо жушу менен жеп атышат да, вилка ложка менен. Биз мына кол жуугалы уугалы үйгө чейин эле келип атпайбы, колу жууп кетип атпайбы мындайынан. Кереги жок ал болсо. Анан аягында дагы деп даамын татып атпайсызбы? Ооба. Мына мо менен да тамак жешет экен. Муну кантип мынтип эле. Мондан көбүрөөк эле алып койчу. Самовар жакканга жакшы экен. Ушундан алып кой. Жакшы. Жанагы кичинекей балдар жыгылганда, же биз деле жыгылганда баягы мындай айырып алабыз го тизебизден, анан канап атпайбы. Ошого деген пластыр деген нерсе бар экен. Чаптап койсо, сен көр, мен көр, жок, айыгып калат экен. Ай, бака жалбырак турбайбы? Аа, пластырды эмне кыласың? Болот. Кичинекей эле чаптап коесуң. Валлахи. Жакшы. Муну алдым. Буга дары куюп анан адамга саят экен. Ай. Мондан бир эки үчөөнү алып койчу. Кичинекей балдарды коркутабыз, ушу менен саябыз деп. А, мейли, жарайт. Дагы сурап калайын. Жанагы жөтөлүп атпайсызбы? Жөткүрүп ооруп атпайсызбы? Ошо жөтөлгө атайын дары бар экен, сироп деген. Ичкенден кийин жөтөлүң жок. И таппасаң сыйпалап кал. Койдун майы. Койдун майын көбүрөөкө сүйкөбүз, ошо менен алып. Койдун майы. Сироп кереги жок. Анда жанагы бел ооруп атпайбы? Бел ооруганда атайын мазь деген нерсе бар экен, шыбап койсо, бел оору жок. Койдун майы. Тизе ооруп атпайбы, жанагы муундарчы, муундар. Ошого өзүнчө мазьдар бар экен. Койдун майы. Баш ооруп калат го, баш ооруп. Ошондо мына могу жерлерге бир нерсени сүйкөйт экен мындай. Ошону алып койбойлубу? Койдун майы. Ичи ооруга? Койдун майы. А, анда жанагы колтуктар дейт го, колтуктар деп. Ошого да койдун майы, э? А, жок, ага антиперспирант керек. Баягы алып калган эле. Жакшы. Анда жанагы эмени көрдүм. Тамак жасаганга жанагы кадимки эле суу май, чемичкенин майын ошо менен куурат экен мына. Ай, айтып атпаймынбы? Койдун майынан өтө эчтеке жок. Ооба, койдун майы. Жакшы. Мону алдым анан, ай, мону алдым. Жанагы көзү жаман көргөндөр муну кийгенден кийин көзү түбү эле бүркүттүкүндөй көрүп калат экен, эй. Карагылачы, мына мен силерди жакшы көрүп атам, мына өлө жакшы көрүп атам. Көз жаман көрүп атсачы, монтуп коюш керек. Монтуп сени жакшы көрүнүп калат. Жок. Муну кийип көрсөңүз, мына. Ой, чочуп кетсин ушундай элең, эй. Түбү эле качан аралап салчы. Кереги жок. Ооба. Кантип коет аксакал? Монтип эле коесуң. Я, тамаша. Көз жаман көрүп атса, койдун көзүнөн берип койгула. Ошондо көзү жакшы көрүп калат. Анда неме? А, жок. Ага буканыкы керек. Жанагы айтып атат да. Аксакалдар, мына кагаз. Ушундан көп алып коелу. Анткени башка элдер ушундай кагазга өзүнүн тарыхын жазып калтырып коюшат экен. Билип унутпаш үчүн. Ай. Тарыхың бирөө эле болсо, аны жаттап эле алыш керек. Атасы баласына айтып берсин, анын баласы анын баласына айтып берсин. Ошентип эле ооз эки эле болсо тарыхыбызды билели. А кагаз эмне? Эртең бул өрттөнүп кетет. А сөз өрттөнбөйт. Мен жана мына өзүмө мону алдым. Ойногонго жакшы экен бул баягы. Эмне экен бул? Бош убакытта ойнош керек экен. 90 карта деп коет экен муну, карта. Биякта тамгалар турабы, э? 90. 90-дун арасы. Кыргыз тилинде 36 эле тамга бар да. 36 эле санап алып кой. Буга валет. Эме? Балтабы? Жанагы балта тартып турган, э? Балтабы? Балтаңа эме? Кара катын. Жанагы да. Бул кара катын. Дама деген бирок. Кара катын, э? Эй, жанагы башында корона кийип турган, найза кармап турган. Менде бар. Мына. Найза. Король. Корольго король, найзага найза. Ой, аксакалдар мунун ушунун эрежелерин үйрөнөбүз. Эрежелерин үйрөнүш керек экен, жөн эле ыргытып ойноп атабыз. Улуулугу менен тизип кетерген жарабайт экен да. Жарабайт экен да. Үйрөнүш керек экен, э? Мейли, ойной береличи. Мына 9. 9. Анда кел мындай кылабыз. Кармасаң мына. Жаңы оюн. Мындай, мына мындай эле. О, ким кара катынды алса, ошол кара катын. Ана алчы. Кара катын. Сары катын, кара катын. Ии, сен ал, ии. Менен окуялар эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө Кыргызстаным эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбадым эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы.